Агахан өнүктүрүү уюму адамдардын улутуна, динине, расасына же жынысына карабастан жашоонун сапатын жакшыртуу максатында улуу даражалуу Агахан тарабынан негизделген жеке эл аралык динге аралашпаган уюм. АКДН'дин программалары Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясына ылайык ишке ашырылат. Алар экономикалык, социалдык жана маданий өнүктүрүүнү камтып, өнүгүүгө үч тараптуу негизде салым кошуп келет. Маданий өнүктүрүү боюнча ишмердүүлүк, музыка жана искусствого басым жасайт. Агахандын музыкалык программасы кыргыз музыкасын эл аралык деңгээлге даңазалап, Борбордук Азия музыкасы аттуу 10 томдук альбомдун алгачкысын кыргыз маданиятына арнаган. Региондун музыкасы кеңири иликтенген көлөмдүү окуу куралында кыргыз улуттук өнөрү кенен чагылдырылды. 40 кыз аттуу Борбордук Азия элдерине ортак байыркы элдик поэма мультимедиа каражаттары аркылуу заманбап чагылдырылып, Франция, Германия, Өзбекстан жана АКШнын чоң сахналарында коюлду. Устат Шакирт Борбордун музыкалык ансамбли Агахандын музыкалык программасы аркылуу улуттук музыка менен дүйнөнүн 35 өлкөсүнө концерт жана фестивалдарда өзүн тааныштырып келүүдө. Агахандын музыкалык программасынын алкагында түзүлгөн Устат Шакирт Борбору салттык музыка менен бирге заманбап театр, улуттук маданият жана көркөм өнөрдү аркалап, республиканын бардык облустары боюнча 8000 ашык мектеп окуучуларын тарбиялап жатат.